Кадамжайдын айымдары маалай. Отдыхаем. Бүгүнкү күнүбүз 5:30-дагы эң жакшы маанайда чыктык. Биз ошо аялдар, жаштар бардыгыбыз чуркайбыз, физзарядка, энергия топтойбуз. Кеттик, чыганактар көтөрдүк. Күлкү маанай менен ишибизди баштайбыз. Андан кийин ар ким өз иштерине чуркап кетишет. Ушу жааны эми баштагандан мен ыйлап келгенде менен эч нерсе сураган жок. Жааны карматты. Эже мынантип кармайсыз, мынантип туруп мээлеп атасыз. Бардык жаман негативный немелериңиз ошондо чыгып кетет. Өзүмчө ушинтип атканда бардык жаман негативный энергияларым чыгып кетет. Дегенимде ошо жааным мынтип кармаганда бардык жаман энергияларды ушул жаадан чыгарып таштайсың. Күлүп жүргүлө. Мен ошо төрөт бөлүмдө иштеп жүрүп канча ымыркайларды жарык дүйнөгө алып келдим. Мына ошолор азыр 30-20га чыгып калды. Ошолордун септерин жасайын деп мына кыстынат тигүү цехин ачканмын. Мен өзүм төрөткөн кыздардын себин жасап жүрдүмчү. Бул дагы бир өзүнчө бакыт. Кызга керектүү жууркандарыны ар бир аялга бөлүп берем. Бирөөсү пахта салат, бирөөсү үйдө отуруп шырыйт. Бүгүн 10 төшөк, мунусуга 7 жер төшөк деп ошондой заказдарды берсе, ошонун баарыны ошо үйдө отуруп эле аялдар өздөрү ручной работа, ручной колдору менен тигип мага заказдарымды бүтүрүп алып кел беришет. Аларга дагы мен иш орун түзүп бердим да. Сен үйдө отуруп төшөктөрүн тигеттир. Канча заказ көп болсо ошончолук аялдардын саны көбөйө баштады. Барган сайынчы анан уже Хальмён базары деп коет. Ошондо чоң бир ишканам бар эле. 6 адам иштейт. Азыр дагы көбөйтүп Кадамжайга ачтым. Кадамжайда дагы уже 6 адамга иш орун түзүп бердим. Ошондо мен 12 адамга иш орун түзүп бердим. Экологический сумка болсун деп ошондой ХБ материалдан жасадык. Мына подушка тоже ичи жүн, жумшак. Бакалашкаларды топтоп кайра иштетейин. Көрсөм мындан көп нерсе чыгат экен. Синтефон чыгат экен, газон чыгат экен, анан да көп нерселер чыгат экен. Ошол үчүн кайра иштетүү боюнча ушул иш салып барайын деп таза Кадамжай деп бир осо ачканмын. Мынау жүн, мериноз жүн. А бул Ирандын синтефону. Экөөнү аралаштырабыз. Экөөнү аралаштырып, подушкага салабыз. Мен чет мамлекеттерге барып, Индияга бардым, Иранга барып, ошо Ирандын первичный сырьёсунан чыккан синтефонду алып келип, уже синтефон төшөк, подушка чыгарып атам. Ага тытуучу аппарат коюп, жүндү кошуп тытып, экөөгө 30га 70 кылып, ошондой продукцияларды чыгарып атам. Эски кийимдерди дагы тытуучу аппарат бар экен. Ошо тытуучу аппаратка салып, аны дагы бир мебель чыгарса болот экен. Да көп нерселерге иштетсе болот. Ошондой тажрыйбаларымды ошо элге жайылткым келет. Баткен областындагы өнүктүрүүнү өстүрөлү деп менин максатымчы. Чек арага чектелген болгондуктан башка жактарга барып эс алуу кыйын. Ошондуктан мен ден соолук чыңдоо борборун ачканмын. Бул ден соолук чыңдоо борборунда ошол аялдарды башка жака барып немени убактысына кетирип
ушундай кыйналбасын деп өзүбүздүн айлабызга ошол Аврора ден соолук чыңдоо борборун ачканмын. Бул жерде ошондой спорт боюнча дагы йогабыз бар, фитнес бар, парафин, кедру бочка, банка, ошондой нерселердин баарын коебуз. Бүгүн эртең менен 12-де келсе, түнгө 12-ге чейин эс алганга убакыт бар да. Бул жакта 5 жумушчу ишим адамдарым бар. Мен медик болгон үчүн бул жакта дагы уже медиктерим иштейт. Кошуначылык деген бул эки мамлекеттин ортосундагы тынчтык. Мисалы мен Өзбекстан менен биргеликте иштешем. Ал бири-бирибизге мен аларга берем, алар мага берет. Бул дагы өнүгүүнүн бир символу. Мына Тажикстан мисалы, ал дагы Казакстан, ошолор менен канчалык биз алака болуп бири-бирибизге берсек, алардан алсак, көп нерселерди өнүктүрөбүз, өстүрөбүз. Бул дагы биздин жакшы бир тынчтыгыбыз, эне тынч, бала тынч, кошунаң тынч дегендей баардыгыбыз тынчтыкта болгонубуз жакшы. Менин товарымды алар алса, алардын товарын мен алсам, бул дагы бир өнүгүүнүн жакшы немеси да, жашаганы. Эртең менен кандай күлүп, кандай жарык немеде чыксаң, ошондой кечке чейин ошондой энергия берип, жарык алып келип турасың. Энелер ушундай болгонду каалайбыз. Заманыбыз тынч болсун, келечектеги муун кыздарыбызга ошо үлгү болойлу.